Шашылыш түрдө 8950 АКШ долларына Kia K7 үнөмдүү унаа сатылып жатат. Ассаламу алейкум, мырзалар жана айымдар. 2014 жылы Корея өлкөсүнөн чыгарылган, кыймылдаткычынын көлөмү 2.4, бензин жана кара таш кубаттуулугу менен жүрөт. Алдыңкы эки дөңгөлөк аракетте. Кимге Kia K7 үнөмдүү унаа кызык болсо, албетте, иштерин көрсөтөбүз. Кышкы дөңгөлөктөрдү, мына, абалы жакшы экен, бир гана ходовой жагында бар экен, туугандар, калганы өзү жакшы. Бул арыдан иши караңыздар, татынакай кымбат баскычалар кийилген. Такси кызматына дагы айдасаңыздар болот. Баса айтып кетчү, топтому да жакшы, сокур аянтча, ачкыч стация болот. Сыналгысы арткы көзөмөлү менен жүрүү кутучасы өзү которот. Алдыңкы отургучтарда жылыткыч, салкындаткычтар, автохолд, рулдун жылыткычы, парктроник, электрондук түрдө ручник, баскыч менен от алдырышы болот, жолдо сызыкчаларды кармайт. Эми мыналар өзүңүздөр байкадыңыздар. Эми топтому жакшы, 247 000 чакырым жүргөн деп турат. 2014 жылкы Kia K7 500 000 чакырым менен санат алгандан көрө, ушу K7ни байкаңыздар. 8950 АКШ доллары. Байланыш сандары баяндамада, жетишип.